Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Бүгүн число 26-август 2025-жыл, Ноокат шаарындагы бүгүнкү түштөн кийинки курс. Достор, бир бирден лайкты басыңыздар, комментарий калтырып, достор менен бөлүшүп, туугандар, бизге катталып коюңуздар. Сиздерге ар дайым пайдалуу, кызыктуу видеолорду буюрса чыгарып турабыз. Ноокат шаарындагы бүгүнкү түштөн кийинки курс саат 1ден 50 мүнөттө өттү. Өтө жакшы жаңылыктар болуптур Ноокат шаарында, туугандар. Мына ушул жолдун чекелерине тротуарларды басып, жаңы басылыптыр бул. Мурда бул жер, билсеңиздер керек эле, ылай, шагал, чаң паң эле. Азыр эми буюрса ремонт иштери жүрүп жатат. Бирок кайра эле мына машиналерди чекесине коюп, мына кайра эле мына жолдун чекеси пробка болуп башталыптыр. Ушуну мына чекелерине машинени койбой койсо болот экен деген бир жакшы ой да. Лотокторду коюптур, тротуарды басыптыр. Мына, туугандар, мына жолдон ушу чекелерине мына машинелерди коюп коюптур. Негизи бул эки полоса кайра эле бир полоса болуп, машинелерди баарына коюп коюптур. Мына жака дагы, бул жака дагы кайра эле пробка боло берет да. Капитал банкта доллар 87.20 экен, евро 100 экен, рубль болсо 1.081 болуп калыптыр. Лайктардан басып, бизге катталып коюңуздар, туугандар. Балким мына бул ремонт иштери толук бүткөндөн кийин мына чекелерине машинени койбой коюшу дагы мүмкүн. Азырынча эми бирок коюп коюптур негизи машиналердичи. Ушуну Ноокаттын мэрине кайрылабыз. Ушул машиналерди жол жобосун таап кайра алдырса жакшы болот. Кийинки Оптима банкта доллар 87.00 экен. Евро көрүнбөй, евро 101 экен, рубль болсо 1.080 деген. Банктардын баардыгында эле бирдей эле экен. Ана мына айлампанын чекесинде жанакындай пешеходный эмелер жок. Карап туруп эле өтүп кете беребиз негизи. Эми ушуларды дагы жакшынакай пешеходдорду чийип койсо өтө сонун болмок. Мына, туугандар, карап туруп эле өтүп кете беребиз. Машина барбы жокпу, бирок негизи мына пешеходный эмелерди чийиш керек. Лайктардан басып, комментарий калтырып коюңуздар, жакшы ой пикир калтырып.